Балдызым. Анда эркеги жок калды да, билесиң. Анан карашына барган эмес Мемет. Күнү Мукаш кайтып экөөнүн ашы дебей кылбайбыз десем, анан кызына, улуу кызына айтса, өзүм эле берем деп коюптур. Анан айттым Мукашка. 25 ноябрда кетти да Алтай эжең. Анан буга айткам Чыңгызга, бир кой даярдап кой. Кой алып барып мынакей ошо бажамдан эки Тияка барасызбы? 25 ноябрга тияка барасыңар? Барам, буюрса. Аны Аллам өзү билет. Тиги бир жолу сельфутуда отуруп, бухгалтерияга кирип калсам, мурда ревизор болуп жүргөн катын экен, аял бухгалтер, жолголоттук. А чыккан жери ой деп экен. Ой, жери арзан болуп атканда жер алып койгула десем, балдар болбойт, өлүм көрөйүн. Азыр сонун кезде дейт. Анан эсиме тык келди дагы, акчаны кайдан? Дагы мен да жер алып коеюн дедим да. А төштүк мурда эле айтты да, паспортуңду чыгарып бергин бияктан. Бу паспорт отургузуп жер алып коеюн деди. Деп койгом. Анан Майяга айттым, сиңдиңе звонить этчи, тыйын береби деп. Анан звонить этсе, берем, келсин дептир. Анан бардым бажама. Асанга барсам, отуруп эртең менен айтып, эй, доллар аласыңбы, эмне аласың? Долларымды билбейм, аны эмне? Мага 40 000 бер дейт. Берди, алым алып чыкты бир жеринен, билбейм. Алып келип Маратка таштадым. 40 000 жер алып кой деп. Анан калганына 2 гектарды азыр агаң иштетип атабы, Алмамбет. Ар жакта 60 соток жерин жолдун үстүндө болсун. Эмгең, Марат, сеники болсун дедим. Анан калган акчага ал бир жылкы, бир уй алып тоого чыгарып ийиптир. Анда жер арзан да. Аны сатканда бир кой алып алып, мен бажа рахмат дедим. Бир бердиби 40-ты? Экинчи жолу Марат келиптир. Мага акча керек болуп атат деп. Анан эми мейли деп анан жүр. Сыйданып менен эметип калганбыз да мынтип. Беловодскийде экен барсам, эки этаждын биринчи этажында Закен өтө битирик адам да. Батыраң бирдемелерден тамак жеп, ошону алып келип. Анан минтип көп сүйлөйт. Анан туруп алып Суусамыр 2ге келдик Бишкекке, саат 11де түнкү. Анан келсем, балдызым Михри тайжы лагман эметип деди. Ой, лагман качан бышат, тим эле койсоңчу, бала десем. Ошондой. Анан Алмамбет эки табак жеди. Жок, чындык. Мен Марат экөөбүз эметтик. Анан эртең менен мага 40 керек эле десем, алыңыз деди. Анан алып келип Маратка бердим. Экинчи жолу алдымбы 40 000 деди. Иә. Анан мен кантип бир кой союп барбайм? Анан чынбы? Мен да барып акча алгам да. Иә. Мен дагы Асанжан барып туруп, мен дагы акча алгам да, 400 доллар. Анан билбейм. Бирок анан мындай болуп калды. Мен эметкен. Анан Алмамбет алып барып бербеди ошо акчаны. Алмамбет эмне алып? Алмамбет алып барып берген. Мени аны билбейм. Акчаңарды андай азыр угуп атам. Ой, сиз айткан турбайсызбы? Эркин берген акчаны барып туруп берип кой деп. Ооба, чын таза жүрүшкө карызды. Ошо да. Анан мындай болуп калды да. Тайэнең мен тайатан кеткенден кийин Асанжан түрмөдөн чыкты да. Ташкентте жаткан кармалып. Анан баягы акча талашышты да саттар. Анан бир жылы ошо үйдү алып атканда тайэнең айтып калды. Бул кайнатаң эле иштейт, бөлөгүбүз иштебейбиз, үйдү маяга оформить этип коелучу деди. Мейлиңиз дегем. Аны унутуп калыптырмын. Анан ошол жакта жүрсөк, ал экөө кеткенден кийин ал үйдө мен 8 жыл турдум да. Гречка көчө, Жержин көчөсү. Анан сатабыз, сатабыз дейт. Эмне сурап атат? Эмне алып келсе, алып барып берем, үй сатылбайт дедим. Холодильник алып келди беле? Өзүбүз алганбыз. Телевизор алып келди беле? Баал үлөшөлү экен. Анан үй сатылбайт деп бербей койдум. Андан кийин Микри айтып атпайбы. Андан күйөөсү бар деп. Жок, күйөөсү. Ал 69-унда кетти бажа. Айтты: «Жезде, сизге чоң рахмат. Атадай кылып бизди бактыңыз, көз салып жедиңиз», — деп. Ошо энеңим турбайбы, бул балдызым. Ал келгенде биздикине келип жатчу. Михри. Мына, рахмат. Мына келди. Эми давай иштет. Буюрса. Муну эсиңде тутуп койгун, тутуп койгун. Алмет билет, сен да билип кой. Атам кеткенде.